Саламатсыздарбы, урматтуу Окшприм телеканалынын көрүүчүлөрү. Мен сиздер менен кайрадан кызыктуу коноктору менен Клара Токтобаева, элибизге белгилүү болгон, атактуу болгон династия үйдүлөсү менен искусствого берилген адамдардын бир баласы. Эгерде кызыгып турсаңыздар, анда эмесе биздин алдыбызда Манас алып болот. Манас, биздин куттулашканыбызга кут келип алыптырсыз. Чоң рахмат убакытта пайдаланып, жалпы Окшприм телеканалынын көрөрмандарына, баарыңыздарга ысык салам. Албетте бүгүн силердин студияңыздарга келгеним абдан кубанычтамын. Рахмат. Кудайым буйруса, колдон келишинче даамдуу тамак жасап берейинге аракет кылам. Дагы бир өнөрүңүз менен биз менен бөлүшөсүз. Ооба. Жигитке жетмиш өнөр аздык кылат дегендей, өзүм негизи кичинекей кезимде кыялданчум да, эгерде чыгармачылык болбосо, ашпозчу же болбосо врач болгум келчү. Өтө кызыктуу экен сиздин оюңуз. Ашпозчу менен тиги врачтын айырмасы такыр эки башка го. Ооба. Бул эми чыгармачылык. Бул дагы болсо дагы ашпозчу дагы мен эсептейм да чыгармачылык деп. Анткени ар бир изденүү баягы чын жүрөгүнөн мындай жан дүйнөсүн берип жасаса тамак даамына чыгат. Негизи кандай кесип болбосун, ар бир кесип сөзсүз түрдө бул адамга, адамзатына тиешелүү, пайдалуу кесиптердин бири болуп эсептелет да. Кандай кесип тандабайлы? Тамак сазай турган болсок, сөзсүз түрдө ал тамакты өзүнүн жакындарын, жакшы көргөн адамдарын, деги эле тирүү жан адамдардын баарына бул азык болот. Туурабы? Эгерде врач болуп калсаңыз, анда дагы деле адамдар үчүн кесип болмок да. Адамдарды дарылоо, ден соолугун чыноо, өмүрүн узартуу демекчи. Анда эмесе Манас бизге бир кызыктуу тамагын алып келип отурат. Орустардын, орус улутунун тамагы экен. Ал омлет. Омлет. Бул өтө жеңил тамак болуп эсептелет. Өзгөчө омлетти эртең менен жумушка шашып баратканда, балдарыңыздарды мектепке узатып атканда, тышнакай кылып, бир түркүн нерселерди кошуп, кошумалар менен кызыктуу кылып, балдарды курсагын тойгузуп туруп, туугандарыңыздарды, жолдошуңуздарды, негизи үй бүлөнүн курсагын тойгузуп, анан кийин иштерине жөнөтсөңүз болот экен. Мен эми айтпайм, укмуш жасайм депчи. Чын айтсам, үйдө жалгыз калганда, ата энем жумушка кеткенде үйгө жалгыз калганда болгон продуктаны карап, оюмдан чыгарып, фантазиямдан тамак жасай берчүмүн. Эмне продукт болбосун, ошондон баягы чыгармачылыгымды берип ошол жака ошондон башталган. Анан колдон келишинче азыр байкап баштап көрөлү. Эң жакшы ашпозчу бул дастаркондун үстүндө кандай тамак болсун, эмне болсун, ошонун баарын кошуп туруп бир даамдуу тамакты ойлоп тапкан бул эң мыкты ашпозчу деп эсептейм. Анда эмесе мынакей биздин өзүбүздүн дастаркондубузда турган азыктарды бул жерге койдук. Жумуртка, сыр, сүт, каймак, анан кийин туз, калебир жана чеснок, пияз, сарымсак. Эми жөнөкөй эле. Эми Клара эже, эмне болгон койдук десем болот, анан байкап көрөлү азыр. Байкап көрөлү, кандай болот экен. Чогуу мынакей башталат. Байкап көрөлү. Ооба. Биринчи албетте жумуртка. Ооба, жумуртка. Жумуртканын аздыгы, көптүгү бул үй бүлөңүздөргө байланыштуу болот экен. Ооба. Сиз өзүңүзгө бир жумуртка эле кошсоңуз керек. Өзүмө? Жеке өзүңүзгө. Төртөнү негизи. Төртөнү. Негизи чыгармачыл адамдар эртеден кечке жумушта болот эмеспи? Өзгөчө кечинде концерттерге барышат, тойлорго барышат демекчи да. Анан кийин эртең менен кичине эртерээк турбастан бир жашоо күнүңүздөр 9:00 башталса керек э? 9:00 башталат негизи. 7:00 башталат. Эртең менен. Ооба. Эртең менен туруп 7:00 чейин, 12:00 чейин жумуштарымды бүтүрүп, 2:00 чейин уктайм негизи. Кадимкидей эле тихий час кылып колдонуп. Бирок күнүгө эмес. Колдон келишинче. Колдон келишинче. Манасты мен көп жылдан бери билем. Манас. Манастын апасы менен, атасы менен бир убакта жакшынакай дос болуп жүргөнбүз. Азыр деле достугубуз уланып келатат. Ошондо Манас кичинекей эле бир бала болчу. Убакыттын өткөнүн карачы, Манас ары бери мына жакшынакай болду. Мен да сизди кичинекейинен бери
жакшы билем, жакшы таандым. Рахмат. Эми мен сага бир суроо бергим келип турат да. Жана тааныштырганда айтып калдым мен династия деп. Алсыгандай сиздин үйлөрүңүз бар, чыгармачыл адамдардын үйлөрү. Баскан турганыңызда сүйлөгөн сөзүңүздөрдүн бүт баары бул искусство. Искусство. Деп ойлойм да. Анан сиздин жеке турмушуңузда мага кызык да бүт баары ушунчалык сулуу, баары эле жакшынакай, орду менен баягы көз караштын баары искусствого байланыштуу болсо керек. Ооба. Эми кандай десем, баа адам, баа чыгармачыл адамдар дайыма ойлонуп жүрө беришет. Ойлонуп эле жүрө беребиз. Изденүүдө. Изденүүдө. Бирок ошондон рахат алабыз, ичибизден рахат алып жүрө беребиз. Ошол. Бирок сиздин атаңыздын баа гена деген бул илим изилдөө жакта да айтылат экен. Гена бул эч нерсени өзгөртпөйт. То есть генадан эч нерсе качып кутулбайт экен. Анысы кандай сен да атаңа ушунчалык түспөлдөшсүң, өңүң дагы, түсүң дагы, өзгөчө мүнөзүң, атаң ушунчалык жайдары адам эле. Ооба, баягы элдин көбүнчөсү атам окшоштурушат меничи. Атаңа аябай окшошсуң. Мен сарымсак туура элейин э. Ооба, сиз жардам бере бериңиз. Майда кылыңыз. Майда. Атама көп окшоштурушат. Кыялымды, характерлер ошол. Бирок мен ойлойм, атама жетиш үчүн дагы көп эмгек кылыш керек. Жана жетпей калдымго деп ойлойм да, анткени атам сиздин келечегиңиз азыр кенен, алдыдагы. Кудайым буюрса. Ооба. Сиздин келечегиңиз азыр узун, кенен. Кудай буюрса, албан-албан ийгиликтер дагы асыда бүтүп турат деп ойлойм. Кудай буюрса. Азыр кандай иштер менен алек болуп турасыз? Эми азыр биздин кесип болуп калбадыбы? Баягы кудайым ырыскка берип аткандан кийин тойлордо биз кесиптешмесибиз. Дайыма көрүшөбүз. Андан тышкары телевиденияларга ушундай конок кылып чакырып турушат. Мен үчүн бул өтө чоң сыймык жана жоопкерчилик, мага абдан жагат. Рахмат. Анан колдон келишинче сиз айтмакчы, келечек алды дегендей акырындан иштеп атабыз. Келечек албетте алдыда. Азыр технология өсүп аткан убагы, компьютер бар дегендей. Баягы биздин убакта жаш кездерде баягы жеке өзүбүздүн талант менен анан кийин өзүбүздүн окуган китептер менен тарбияландык да. Азыр болсо баардыгы алдыга өсүп өнүгүп атат. Туурабы? Сиздерге алдыга жылышыңыздарга баардык шарттар түзүлгөн деп ойлойм. Баардык шарттар. Ооба. Түзүлгөн. Кудайга шүгүр. Үй бүлөңүздөрдө да түзүлгөн. Үйдөн апаңыз сизди колдойт. Ооба. Сөзсүз түрдө чыгармачылыкта эң биринчи буяннан апаңыз болсо керек. Ооба. Негизи апабыз биздин атамдын да редактору болчу да. Биринчи бирдемке кыларда үйдө бир туугандарым жана апам редактор. Сындан өтөт. Сындан өтөт. Апамдын сындан өтөт. Эгерде өтсө жакшы, өтпөй калса кайра башлайм. Жакшы. Жакшы. Албетте ар бир эне сыймыктанат да, ар бир улуу мененчи. Албетте. Мен өткөндө бир мындай бир жагымдуу бир нерсени байкадым да. Ооба. Бир тойдо чогулуп калдык да жакшылыкта. Анан кийин сиз тамада болуп бирсынакай сүйлөп атасыз. Мен бери жакта турсам сиздин апаңыздын жанында туруп калдым да. Туруп калсам апаңыз сизди ушунчалык тим эле сүйкүмдүү көздөр менен карап атат. Ооба. Мен менен сүйлөсө да эки көзү сендер тим эле алаксыңчы. Анан ошондо мен өзүм баягы ички дүйнөм жука мындай көп нерсени сезген адаммын го, назик. Өзүмдү өзүм мактап коеюнчу. Ошондо ушундай бир жакшынакай бир сүрөттү, картинканы байкадым да Азизада. Анан кийин айтам, бул эненин сыймыгы болуш керек. Ооба, ар бир эне баласын менен сыймыктанат да. Мен апамды дайыма жаным алып жүргөнгө, тойлорго алып жүргөнгө аябай аракет кылам. Анткени элдин баары билбесе дагы көбү билет апам жакшы ырдайт экенин. Анан тойлорго апам экөөбүз чогуу иштейбиз. Тойдо тапкан каражатымды апама берем баардыгын. Анан апам тойдо жанымда болуп турса көңүлүм жайдар болот. Анан аракет кылып турам да, мындай туура сүйлөгөнгө. Апам эмнени үйрөтөт? Баягы грамматиканы жакшы үйрөтөт кыргыз тилден.
бар бир ударениены подачаны туура сүйлөгөндө жана уйкаштырып сүйлөгөндө апам жардам берип турат мага. Китептерди алып келип берип турат. Макал вакыт китептерди окуп ушундай. Канча жыл окусаң дагы, канча өмүр сүрсөң деле бул окуу деген эч качан кеч болбойт, э? Өмүр бою окуп, үйрөнүп өтүш керек экен да, өзгөчө чыгармачыл адамдарга. Туура айтасың. Бул жерге жумуртканы, унду эми баягы омлетте көп нерсе кошсо болот, ар кандай жасаса болот да. Чын айтканда өзүм фантазия менен жасап атам азырчы, кудайым буюрса. Так, бул жерде блендер турат экен, аралаштыргыч. Аралаштырышты даярдап окшойбуз. Ага чейин даярдалалык. Мен билишимче азыр бүт бардын аралаштырып бул жака салат экенбиз. Калемпир салабыз, өтө көп эмес, бир кашык, бир жарым кашык. Анан мурчтан да салабыз. Негизи ар бир тамакка салынат да. Ооба. Тамактын даамын чыгарган бул туз, калемпир, мурч дагы көптөгөн көптөгөн азыктар. Мындай кылабыз. Өзүңүздү эмне жагыңыздар? Мен өзүмдү сиздерге окшогон аяш балдар менен ушинтип бир жерде отуруп ушундай жакшынакай тамакты жасап үйрөтүп элдерге өзүбүз да үйрөнүп атканда мен абдан курсант болуп карап турам мен сени. Кескендериң, сүйлөгөндөрүң мага өзүнчө суктандырып атат. Керемет. Рахмат. Абдан сонун. Азыр болсо бул сырды кошуп атат экенбиз. Сыр негизи адамга өтө керектүү заттарга бай экен. Сырда өзгөчө көп фосфор бар, витамин Е бар, темир бар. Анан кийин эң көптүгү бул жерде кальцийдеги көптүгүнөн э. Ошон үчүн бул сырды эгерде күнүмдүк тамакка адат кылып алып күндө бир кесим сырдан жеп турсаңыздар бул өтө сиздерге пайдалуу. Пайдалуу болот. Жакшы. Анан кийин сиздин костюмуңузду көрүп алып мен атаңыздын илгерки бир программасын эстеп атам да, номерин. Шорпо ичкиле, ошко келгиле деген сонун ыры бар эле. Ооба, атамды көбүнчөсү шорпо деп таанышат да. Кимдин баласысың дегенде Жанибектин баласымын дегенде унутуп калышат. Шорпонун баласы. Кайсы Жанибек деп? Дешет. Азыркы менен айны түспөлдөш болуп турасыз да, мына эки костюмуңуз менен. Анан кийин мондай туура кыймыл аракетиңиз менен түгүл өзгөчө окшош болуп турасыз. Ошол шорпо тууралуу бир аз айтып койсоңуз. Эми шорпонун тарыхын элдин баарын билгендер да бар. Бизге кызыктуу балким сиз ага биле турган бир сыры бар деп. Эми илгери тойлор аз болчу. Атамдар көбүнчөсү чыгармачылыкка элдин кызматында 90-88 жылдары жардам берип калса. Баардыгын бул блендерге салып алат экенбиз. Эчтекесин калтырбаганга аракет кылыш керек. Чоң апам үйрөткөн да. Мынакей. Нактар спортчунун мүнөзү көрүнүп турат. Ысырапкерчилик болот. Шорпонун тарыхы. Илгери гастролдоп жүрүшүп, бир автобусто жүрүшчү да чыгармачылык. Ооба. Коллегалардын баардыгы. Анан бир автобусто жүрүшүп, автобус бузулуп калат күндүн ысыгында. Анан ошондо мен өзүм. Атам эл баягы коллегаларын карапчы автобусун. Ачка автобус оңдолот деп. Жолдо магазин жок, күн ысык, анан кийин Оштогу манты болсам жеп атканда мындайына макса. Анан кийин плов болсо, анан шорпо болсо, ысык кайнаткан шорпо деп ошондон улам эме болуп калган да. Анан ыр чыгарып башташты. Нарын дагы жана беш бармак болсо беш бармак мондай немеси менен деп чаластан гүлчетай болсо инжуктун этине союлган гүлчетай ах дегенде баары эл ашыптыр да. Ошентип бул ырчып кетиптир. Талас досум гүлчө гүлчөтайга той болсун деп. Мына нарын мейман дос келет, нан караганда этти көп берет. Ошентсе да ошко келип шорпо ичип келет. Абдан сонун. Эми муну баарын аралаштырып алат экенбиз. Ага чейин сковородканы жүргүзүп койдуң. Ага, жүргүзүп койдуңуз деле. Таза май.
Қазір бұл жерде 1 минуттай тұрыс керек. Анан өзіңіздер жақсы білесіздер, күштік тарапта абдан тамаққа бай әндей. Осы Джалабадта жүрсең, столовыйға, кафеге, асханаға түсек. Әрбір тамағы дамды жана бірекелі, анан арзанға. Түштік тарап ұшылсын деген баттан әтелесі көр. Анан сұрпоны баштасын дәрі бә. Түштік, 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 түштік тарапта түркін, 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 түркін тамақ бар. Осын сәлі сұрпыдон, ос дейгілем. Сұрпы, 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 сұрпы ішкілем. Ар бір жердің ашы, ашы ар басқа, аша бір-бірінен аша жарыса. Осын сәлі сұрпыдон, ос дейгілем. Сұрпы, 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 сұрпы ішкілем. Талас, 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 талас тадысын, гүлче, гүлче, тайға, тойға, тойысын. Ошын сені ошпа, ошпа келгіле, шорпа, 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 шорпа ішкіле. Хоп, нарын, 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 мейман дос келеп, нанға қарағанда етті көп беріп. Ошын сені ошпа, ошпа келгіле, шорпа, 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 шорпа ішкіле. Дәпсіндай. Блендерден өткен жерді аптырдық. Блендердің қошты олысы менен ұрдап қол. Бұл дайыр болды. Емесе, бұл жақы өтелі. Бұл жақы өтелі. Қанты бұсқан көрелі. Май құйбайды өлі. Май құяз. Май құятқанда баштағанда. Бисмиллахи рахмани рахимде башташ керек. Бұл кішіне қызысын. Қызысын. Еші, бір 30 секундтай. Жанатай бері сіздің апаңыз жөнді, апаңыз жөнді сөз қолатасыз, емі өзіңіз жөнді бір сөз айтқым келіп тұрады. Адамыңыз ұшында чармачыл адам болып, көп неселер жаратып кетті, артында істелік қалдырып кетті. Сіз азыр қандай ізден өді өсіз? Валькен ұры жазып атасып бұл? Ауа, мен азыр... Кітеп жазып атасып Ауа, атағыз жөнінді китеп жазылады азырқыға чейін. Азыры китеп жазылатқанда ізденуде жүреміз. Мысалы, атам жақын адамдары, жақын болмаса да атамды жақсы білген, атамдың айылдаштары, атамдың достары, қызматкерлері, коллегалары. Біз бардығынан атағыз жөнінді сұрадық. Документальный фильм тартылған Юрий Иванович Бабковтың талантқа тазим атты долборын. Анан келечекті художественный фильм тартым келі атап жерінде. Атамдың түрілгенде баштап, шығарманшылы жолында шыңдан баштап. Анда бұны ғой атырған. Ойыңыз ешке қарсын дайын бұйырса. Абдан жақшы ойыңыз бар екен. Рахмат. Бисмилла. Молда бер. Сұп қалды қазан десе. Манас, жақшынақай ойын бар кен. Ошы ойын ешкарсын. Рахмат. Жана андай көркөн фильм тартамды отасы. Ошы көркөн фильмді да тартсаңыз, абдан жақшы болды. Мен ойлым, егерді көркөн фильмді атаныңыздың ролін өзіңіз ойнасаңыз, Түмілайға оқшыш болмақ қош керек. Бұл емен жеке ойын. Мен атам театрға, классикаға абдан жақын адам болшы. Анан мен келечекте, бірақ білбейм қачан, бірақ мен абдан сапатты және мұқты денгелді тартым керек. Месалы, Қырғызстанымыздағы ең мұқты режиссерлер, ең мұқты актерлер менен атамның ошыл кесіптештері профессионалдар менен өзіңіздер жақсы білген Рахман Разықовтың копиясы, Гүмілдір Абыловтың копиясы, Жамбыл Қамчиев, Абдулла Иманқұлов, ошылардың Манас Бердібеков. Ошыл кешілерді араластырып,
баягы жаш кездерин ойнотупчу. А мен да өзүм баягы ичимден ойлонуп жүрөм да атамдын баягы киносун. Мен көптөгөн кинолор көрөм да, художественный фильм. Мисалы үчүн Рэй Чарльз жөнүндө кино көргөм. Тарыхы жөнүндө ошол кинону көрүп алып аябай ойлонуп калгам да. Ошол үчүн мен атамдын жаш кезин аракет кылам ойногом. Мен ойлойм да, абдан окшош болосуз эгерде ойной турган болсоңуз. Кудайым тилегиңизди берсин. Эми атаңыз мына ушундай өзүнө юмурлар менен, пародиялар менен жана шорпосу менен элде тарыхта калды, тарыхта калды да. Мана сиздин ушул биздин элибиздин арасында жүрөсүз, сиз дагы баягы өнөрүңүз менен. Сиз дагы кандай ой менен калайын дегениңиз, оюңуз бар, элге кандай бир элес катып кетсемби деген. Көркө фильмден башка. Ооба, мисалы атам кайманаты шорпо деп элге кенен тараган. Атам биринчиден шорпого чейин парадис болчу, алып баруучу болчу, куудул негизи ошо шорпо деген ырып калып калды да. Анан мен билбейм, аны убакыт көрсөтөт. Сиз алиги жана айткандай алиги жолуң узун, өмүрүң узун, кудайым буюрса баардык алдыда изденүү убакыт келсе да азыр. Жаныбек байкени билсек, ал көбүнчө пародиясы менен атактуу болду деп ойлойм да мен өзүм жеке оюм. Ошол убактарда баягы 90-жу жылдары кризис болуп турган убактарда адамдарга күлкү жетпей турган убакта көп кыргыз эли кандай айла таппай, кантип курсагын тойгузарын билбей, тыйын таппай турган убакта театрга убактысы жок, киного убактысы жок болуп турган убакта баарыбыз эле бирок Жаныбек байкенин концерти дегенде элдер толо келчү. Ооба, буну бул өзү бул история, легенда, тарыхта кала турган нерсе, туурабы? Ооба, мен биринчиден атам менен сыймыктанам, экинчиден 90-жу жылдары мен анда төрөлүк болчумун. Мен угуп калам 90-жу жылдары 10 күндөп 20 күндөп концерттерди бир айлап спорт ортосунда концерттерди берчү да. Филармонияларды, филармонияда элдер толтуруп ошол убакта туура айтасың. Ооба, ал убакта чындап эле ошондой болгон да. Анда кыргыз эли кыйналып турган убакта анан кийин мынакей концертке келип атам айтып калчу эле: айланайын элим, кагылып кетейин элим, мен силерди керек болсо үй бүлөмдөн дагы артык көрөм, үй бүлөмдөн дагы сүйөм дечи эле. Туура айтты. Эмнеге деген суроо жаралчу да. Элим жок, мен үй бүлөмдү кантип багам дечи эле да. Ооба, эми атам жок, силер мени баккыла. Туура да. Эл кыйналса биз дагы кыйналабыз да. Эл кыйналса биз дагы кыйналабыз. Ошон үчүн кыргыз элибизге токчулук, аманчылык болсун. Ар бир дайыма той болуп турсун. Ооба, дайыма той болуп турсун. Азыр жакшы заман, кудайга шүгүр, тойлор болуп атат, иштер болуп атат. Ошондой. Кудайга шүгүр, ушундай жакшы адамдын артынан ушундай сиздерге окшогон жакшы балдар калып, атасынын жолун улап, апасын карап дегенде Жаныбекти жоктотпой, мына сизди көргөндө сөзсүз түрдө сиздин атаңызды эстейт. Канча адам көрсө сразу билет да, бул кимдин баласы дегенде эле, Манас Жаныбектин баласы экен деп тим эле бир көргөн киши абдан тааныйт сизди. Кудайга шүгүр ошого. Рахмат сизге, ушинтип атаңыздын ишин улап жүрөсүз, эл астында чыгып жүрөсүз демекчи. Рахмат. Биздин амилетибиз даяр боло элек. Аз калды. Аз калды. Мана сен азыр тойлорго чыгып жүрөсүң, тамада болуп көйлөк көрүп атабыз. Бирок тамадалардын бир өзгөчөлүгү бар да. Ал сөзсүз эле сүйлөө эле элди башкарып, тойду башкарыш эмес, башкара билүү. Ал жерде өзүңдүн өнөрүңдү да көрсөтөсүң. Кааласаң ырдашың керек, туурабы? Бийлешиң керек, сүйлөшүң керек, түркүн өнөрүңдү көрсөтүшүң керек кыскасы. Анан кийин мына сен өзүң да ырдап жүрөт деп угуп атам, көрүп атам. Анда эмесе теле көрүүчүлөргө бир музыканды, бир үнүңдү созуп, бир ырдап койсоң. Ооба, мен азырынча элдер алып баруучу катары билет, клиптерде киноактер катары. Анан мен өзүм консерваторияда окугам кадимкидей эле, кабактарда иштегем ырчы болуп. Анан ырчы кесиптештерим бар деп элетмин ырдайткенимди. Кудайым буюрса быйыл 6 ырга 6 клип тартам 2019 жылы, кудайым буюрса. Бали бали, кудайым буюрса. Анткени элге сөз бергенден сөз саткаш керек. Ошондуктан бул чыгарманы кабыл коюңуздар. Ассалому алейкум эй туугандар, жар салам. Бүгүн бизде салтанат күбө болсун бүт алам. Ой жаңырсын саламым, шаңгуманай калаймын. Өтүп кетет бул күндөр да ырдап билеп калалы. Билейли
түмөлүк бакыт каалайлы. Кана билейс. Эсте калсын бул үлпөт, ырыскы толсун күркүлдөп. Тойдон берди жараткан, күбө болсун ар бир жан. Ойын сок бүгүн тамаша, көз тибесин жаштарга. Билейли да ырдайлы, четте карап турбайлы да. Бакыт тапкан эки жашты, бата менен нурдайлы. Калың жұрт, тойлор болсын, қырғызыңызге бақыт болсын. Ар біріңізге тоқшылық, аманшылық, үйлілік бақыт болсын. Бұл шығарма жаманғана жамелеліктен жастарға арналады. Қабыл болсын жын ділден, айтылған бардық ақ тілек. Қош келдіңер үлпөткө, үрыскі менен бақ тілем. Тойдон берді жараткан, шаңға толсын бүт алам. Кубанычқа жық толып, солып тұрсын шат жүрек. Билейлі дардайлы, жөніле қарап тұрбайлы. Баш қошушқан екі жашқа түбіліп бақыт талайлы. Да билейлі дардайлы, четті қарап тұрбайлы. Да бақыт тапқан екі жашты бата мені нұрдайлы. Браво! Оу, абдан соңыр болып тұр. Рахмат. Тамауызда бұшты. Бәме, бісміна деп алалы. Бұл жаққа өйлі. Ой. Абдан, бір азыр азықтан үшінші көп тамақ шығып тұр, ә? Оға. Ошо үшін бісімін әдеп жасаш керек әрбек тамақты. Бұл жақты төрт көбеліз. Мұнаке бұл бағы ұнды көбірі қошқам сөйі тойымды олсын деп че. Абдан соңын болып тұр. Оға. Қана осы кейт көрі жүрі бісімін ә? Қана. Көрініш абдан соңын деп. Көрініш абдан соңын болып тұрады қазір. Тамын көрілі үшін. Торт қоқшы қалып тұрады. Торт той болып, күрек той болып тұрады. Таптуынандай. Өзіме жақты. Әрте мен өзгөчө. Ыссық чай менен. Манастың ондай амулеті менен. Чайды ішіп алып, одан кейін ішті ұлансақ, өмірді, ішірісіне егіріне шығарды ұқшайызды. Маған жақты соңын болып тұр. Чоң рахмат, Манасы біздің студиялысыға келіп, өзімдің жашынақай тамағы менен бізменен бөліштім. Андемесе, сізге еркін микрофон. Біріншіден сізге рахмат, Клара Русияновна, чақырғаныңызға тамақ мачының өзіме жақтым. Ең башқысы, ар бүйді тоқшылық болсын. Қырғызстанның зөліксін, өссін, гүлдөсін. Құдайын бізге шығармашылы егілік берсін. Сіздерге дағы чоң алба-алба еңіздерді берсін. Барыңыздар рахмат. Ош берім телеканалына да рахмат. Ош берім телеканалы. Ардайым чоң корпорация олы бар. Чоң телеканалы бар. Рахмат, Манас. Рахмат. Урматты телегөрішілер, мұна ұшынты бізге бөлінгіні уақытта аяғына келіп жетті. Бұйрыса, ойлаймын, ұшындай жақшынақай тамақтар сізін дастар қондырды дағы болып деп. Андемесе, мен сіздерменен қоштошым. Қайрадан сіздерменен жолышқанға чейін сақ саламатта болмыздар.